Девочки, приходите на обучение в студию Share. Я тоже у нее прошла обучение, если честно, мне очень понравилось. Она всему обучает, показывает, она вас не оставляет на полпути, всегда все советует, ставит в правильную руку, как положено. Атмосферная студия, приятные девочки, очень хороший коллектив, приятно общаться, квалифицированный специалист своего дела, все расскажет, все покажет. В общем, супер. Мне очень нравится эта школа, очень понятно объясняют, учат, ставят руку, очень комфортно работать. Учкунбек каналында биринчи жолу болуп жаткан болсоңуз, каналга катталып, лайк басып, ой-пикир калтырууну унутпаңыз. Ассаламу алейкум, урматтуу Учкунбек каналы катталуучулары, амансыздарбы? Биз метро Браславскийге келип калдык. Бул жерде өзүбүздүн эжекебиз 15 жылдан бери тажрыйбасы бар, сулуу салон боюнча иштейт. Москва шаарында эки чоң сулуу салон азыркы убакта иштетет. Анан көп жылдан бери ушул биздин мекендештерибизди окутуп, үйрөтүп, жана жумуш менен да камсыздалып келет. Бүгүн ошол эжекебизге атайын келип калдык. Көпчүлүк биздин айымдарыбыз жумуш сурайт, жеңил жумуш болсо, жумушка орнотсо дейшет. Эжекебизге келип калдык. Эжекебиз обученияларын баштап тур. Буга чейин көбүнчө ушул башка улуттарга эле окутуп келген экен. Азыр көбүнчө суроо талап болгон үчүн биздин кыргыз мекендештерге ошол үчүн да ушул маалыматты максималдуу түрдө ошо Москва шаарындагы биздин айымдарга, эже карындаштарга обучение боюнча толук маалымат алып берели. Саламатсызбы эже? Саламатчылык. Ошол обучение боюнча сүйлөшүп калдык. Обучениянын канча түрү бар? Анан кандай графикте окуса болот? График азыр адамдын өзүнө убактысына жараша выбирать этсек болот. Эртең мененки кечке времяда. Обучение боюнча формат 3 түрү бар. Биринчиси үйрөнөм деген адамдарга, жанагы маникюр боюнча кызыгы бар, ушул профессияга кирип, профессия менен жумуш кылам дегендерге бул базовый уровень деп айтылат, с нуля обучение. Экинчисинде бул иштеп аткан мастерлерге карьерный лестница менен көтөрөм деген повышение квалификации дейт. Бунун да эки түрү бар. Маникюр боюнча и наращивание боюнча. Анан ошондой эле бул повышениянын да үчүнчү түрү бар. Бул еще атын көтөрүп, более инструкторский жана преподавательский уровеньге чыгам дегендерге, клиенттер көп, например, опыттар көп, ошол билимин берем, продолжать этсин, өзүн как инструктор катары таныттырам дегендерге чемпионат бар. Чемпионатка участвовать эткенге кандай жолдору бар, ошолордун баардыгын көрсөтүп, маалымат бере аламын да. Жолун көрсөтүп, эмне кылыш керек, кандай номинация менен чыкса болот, ошону да эмете алам. И төртүнчүсүндө дагы жана көп мастер биздин кыздардан угам, клиенттер көп, жумушта үйдө отуруп иштегендер, ошолор, например, ошол күнүндүк тапкан акчасына кызыгып, ошого согласовать этип, макул болуп келген кыздарга дагы салон ачып, кандай жол менен көтөрүлсө болот, кандай эме менен Жумушчуларды алса болот. Жумушчуларды алса болот, ошолордун баарын көрсөтүп бере аламын да. Анан обучение канча жаштан канча жашка окуса болот? Азыр биздин мекендештерибиз багы кээде мына 16, 17, 18, 18 жаштан жогору бияқта жумуш кылат го. Ошолор эми ушундай салондорго иштесе болот да. Ошолор дагы бир окутуп бересизби? 16, 17, 18 жаштагыларды дагы. Ооба. Биринчисинде бул жаш кыздардын кызыгы болуш керек. Например, кызыгы болуп, ушу жумушка кызыгып, үйрөнөм дегендерге ооба. Жок, жанагындай ата-энеси заставить этип эметелер, анын чынын айтсам, алардыкы болбойт да. Анда кызыгыс болбосо окуш кыйын. Окуш кыйын. Кызыгы болуш керек адам. Анан ошо багышында сертификатты ушул жерден да жумуш кыласыз, ушу Москванын ичинде эле жумушка орноштурууга аракет кыласыз, а? Ооба. Салондорубузга. Жумушка бенде окуп бүткөндөн кийин жумушка орноштур десе, жумушка орноштуруп кое берем. Көп салондор менен сотрудничать эте алам да, сотрудничать этемин до сих пор. И менин учениктеримди көбү алышат. Сиздин учениктериңиз салондор ачып алган көбүнчө? Көбүнчө ачып, өздөрүнчө иштешет, өздөрүн эме кылып. Менде көп учениктерим
өздөрүнүн салондорун башка чет мамлекетте ачышкан. Ошол эле менин жанымда бир өзүм эле ученицам ачып иштешет ошондой да. Көпкө эмеге Эми биринчи үйрөнүп баягы сизден обучение кылып, айына канчадан баштап тапса болот? Жарым жылда биринчи мындай жаңы эле окуп иштейм дегендер айына 50 миңден табат. Анан кийин постепенно ошентип көбөйөт да. Бул деген клиенттен зависит этет. Өзүнө отуруп мастер өзүнүн жумушун көрсөтүп эме кылса, клиент топтосо айына 150 миң, 100 миңден 150 миңге чейин тапса болот. Тапса болот, эң эркин. Сизге окшоп көп тажрыйбасы алса калгандар канча тапса болот? Сыр болбосо. Эми ал кандай десем, ал деген уже башкача түр. Сиздин тажрыйбаңыз 15 жыл болуп атпайбы? Көп достиженияларга жетсе болот. Эми сизге окшоп бир Москвада чоң 2 салон ачам деген кыялданган биздин карындаштар, эжелер балким бардыр. Ошолорго дагы бир жол көрсөтүп, салондорду ижарага жардам берип, документ иштеринде дагы жардам бере аласыз. Багы мисалы окуп, үйрөнүп, бирок кантип салон ачсам, кандай документтер турласам, кандай мастерлерди алсам дегендерге дагы жардам бересизби? Ооба. Жол көрсөтүп бере алам. Жол көрсөтүп бере аласыз. Ал дагы платный. Ал дагы платный. Потому что мен баягы өзүм бул жолдон өткөн үчүн көп нерседен баягы кандай десем, акчаң көп болсо сен эчтеке кыла албайсың да. Ошон үчүн баягы ошибка кылбаш үчүн мен сразу кандай короткий жолдорун көрсөтүп берем. Банкрот болбой турган кылып. Банкрот болбой турган кылып. Өзүм банкрот болуп кайта ачып, өзүм эме кылган үчүн өзүм баягы көп эмелерин билем да. Сыр болосо азыр бир салондо канча бир жумушчу иштейт сизде? Менде бир салондо 4 жумушчу иштейт. Башкасында где-то 10 киши иштейт. Выезд дагы барбы? Выездге да чыгабы? Выезд жок. Бизде выезд деген мен деген кой бербейм. Почему? Потому что деген адамдар түрлүү болот. Домашнийде мен адам бар деле мен жакшымын дейт, анан бирок үйгө мен доверять этпейм, жөнөтпөйм да жумушчуларымдычы. Вот кимге эси керек болсо келип унчукпай услугасын жасатып кетишет. Эси мен ал үйгө жөнөткөндөн кийин жоопкерчилик менде болуп калат уже. Ошон үчүн жоопкерчиликтен адамга ишенич жок деген сөз бар, ошон үчүн жөнөтө бербейм. Бул жерде иштеп убактыңарыңыз кандай? Дем алыш барбы, дем алыш жокпу? Анан канчадан канчача иштейсиздер? Бизде бул жерден график боюнча 10дон саат 9га чейин иштешет. Иногда кечигип калабыз, но это клиентке байланыштуу. Так ошо 10дон башка салондорго берки салонум 9дан 9га чейин, бул салон 10дон 9га чейин. Эми ушул салондогу кызматтарды бир сыра айта кетсеңиз, балким ушундай сулуу салондорду балким сиздин кызматтарыңыздан пайдаланыш мүмкүн. Мен сиз баягы обучение сырткары мен салонуңузда косметологияны көрүп калдым да. Бул жерде бүт услуга бар. Көп эмелер косметология бул жерде бар, массажистыбыз бар, ортопед, парикмахерибиз бар, Руслан тааныштырдым. Ресницы бар, лазер бар бизде. Көп услугалардын бардыгы бар. Бул жерде кыздарым чачтарды үйрөтүшөт, буларды үйрөтөт, жандай дреды дегендер чачтарды, мындай чачтарды үйрөтүшөт булар дагы. Бул да курс өзүнчө эме бул салонго кирет да. Урматтуу мекендештер, мына толук маалымат алып бергенге аракет кылдык окшойт. Максималдуу түрдө группа контакттары менен бөлүшүп коюңуздар. Балким ушундай биздин эже карындаштарыбыз азыркы учурда мына каникулда биздин карындаштарыбыз бар, 17, 18, 16 жаштагы. Балким ошолор дагы окуу курсу канча? Бир айбы? Окуу курсу жок. 18 күн, 10 күндүн ичинде үйрөнүп чыгып кетишет. 18-10 күндүн ичинде. Менин курсум көбүнчө основано на практике. Менин курсумдан кийин көп кыздарым, например, переучиваться этпейт да. Мен сразу эле салонго орноштуруп киргизе турган кылып, чтоб салонго киргенден кийин көп маалыматы бар кылып, дизайндан бүт үтүр точкасына чейин көрсөтүп, даярдап, бул жерден мастер болуп чыгып кетет да. Базовый курсчу. Значит, ар окуунуку аркылча индивидуальный сүйлөшөсүз өзүңүз, мындай жекеме-жеке сүйлөшүп аласыз, келишип. Бөлүп төлөө, башында төлөө, өзүңүз эми телефондо сүйлөшө турган экен да, болгон, ооба. Урматтуу мекендештер, урматтуу айымдар, эже карындаштар, ушуну максималдуу түрдө эже карындаштардын группаларында бөлүшүп коюңуздар. Эжегебизге лайктан басып, жакшы ой пикир жазганды унутпаңыздар. Балким ушундай мен кызым окутат элем, жумуш менен камсыз кылып, мага үй бүлөбүзгө кичине жардам берет эле деген бир 17, 18, 16 жаштагы биздин
карындаштарыбыз башка шаарында бар азыр ата энелерге дагы кыйла жардам болуп калат. 20 күндүн ичинде сертификат берип, окутуп, үйрөтүп, жумуш менен да камсыз кылып коюм атат. Андыктан жекебизге дагы жакшы комментарий жазып, лайктан басып, группа контакттары